Кутман күнүңүз менен көрөрман жана угарман. Жаматтык медиа студиясында антифейк программасы өз эфирин баштайт. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Текшерди маалымат кампаниясынын алкагында жалган маалыматтарга каршы күрөшүү үчүн жаңы Медиамэп аталышындагы интерактивдүү карта ишке кирген. Биз бүгүн бул карта тууралуу кененирээк сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга Медиа Консалт фондунун директору, медиа эксперт Эльмира Токтогулова. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Рахмат, саламат. Алгач угармандарга ошол картанын кандай максатты көздөп ишке киргени жөнүндө айтып берип койсоңуз. Бул биз үчүн аябай кызыктуу долбоор деп санап атабыз. Көп жылдан бери биз медиа сабаттуулук боюнча иштеп атабыз. Азыркы учурда бүт Кыргызстанда эле эмес, бүт дүйнө мындай чоң аябай кооптуу маселе бул жалган маалымат, кастык тили деп эсептелет. Ошондуктан бирок колдонуучулар мындай көп китептерди окуп же курска барып мындай түшүнүү деген деңгээли кичине төмөнүрөөк. Ошон үчүн биз ойлодук мындай жөнөкөй эле курал болсо экен деп, жөн эле 1-2 кнопканы басып эле анан ар кандай мындай кооптуу маселелерди таанып, билип, анан белгилеп да коюш үчүн кандай инструмент керек деп. Карасак, ар кандай эле курстарда көп, бирок аларга атайын катталып, анан окуп, убакыт эч ким бөлө албайт экен. Ошон үчүн биз ушундай интерактивдүү картаны иштеп чыктык. Бул картада Кыргызстандын аймагы, интернет аймагы, анан Кыргызстанда кайсы жерде колдонуучулар кандай фактылар менен туш болду. Мисалы, анан медиа сабаттуулукту аябай көп бөлүмдөр бар да, критерийлер. ЮНЕСКО боюнча 32 критерий бар. Бул аябай көп. Анан биз мындай степ бай степ баштайлык деп 3 эле мындай көйгөй же маселе тандадык. Бул жалган маалымат, санариптик алдамчылык же шылуундар, анан кастык тили. Ушул 3 маселе картага кирсек, ошону түшүндүрүп, кастык тили деген эмне, санариптик шылуундар деген кантип түшүнсө болот. Анан колдонуучу картага кирип, ошолорду окуп да кичине түшүнүгү көтөрүлөт деп ойлойбуз. Андан тышкары, мисалы, мага бирөө телефон аркылуу же интернет аркылуу маркетплейсте кандай шылуундарга мен туш келсем, ошол боюнча мен маалымат бере алам ушул карта боюнча. Атайын мындай жөнөкөй эле форма бар. Ошол формага кирип, эч кандай жеке маалыматты биз сурабайбыз. Жөн гана облусту белгилеп же шаарды, айылды белгилеп, атыңызды, паспортный данные эч нерсе кереги жок. Анан ошо маселе боюнча скриншот жасап жана ссылканы колдонуучу жиберет. Ошол ссылка бизге түшөт. Долбоордун командасы, факт-чекерлер бар, анан кастык тили боюнча эксперттер бар. Ошо маалыматты алып, анан текшеришет. Текшерип, анан ошо маалымат боюнча баа берип, мисалы, ооба бул жалган маалымат, жок бул чындык. Ошого мындай фактыларды да түзүп берип, анан түшүндүрмө берет. Эмнеге, кайсы булактан ким ушундай жалган маалыматты таратат, эмне үчүн, кандай максаттар менен.
анан кеңеш берет. Эңки жолу сиз ушундай маселеге туш болсоңуз, мына 1-2-3 ушундай жасасаңар же жаап салсаңар же мындай перепост кылбагыла деген кеңештерди берет. Андан кийин ушул маселе ушул кейс деп коелу картага түшөт. Атайын белгиси менен орусча иконка. Мисалы 3 иконка бар. Бул жалган маалыматтын иконкасы, санариптик шылымдар боюнча иконкасы, кастык тили. Белгилер мындай жөнөкөй эле, карап эле тааныса болот. Мисалы мен Чолпон атадан жибердим ушундай маалыматты. Анан биз Чолпон атага ушундай белгини коюп, ошол белгини бассаңыз маалымат чыгат. Скриншот турат, ссылкасы турат. Жана эксперттин мындай комментарий, баасы, кеңеши да турат. Бул мындай кыска эле маалымат, тез арада эле окуп, түшүнүп чыкса болот да. Ошон үчүн биз ойлойбуз, мындай бул пайдалуу курал деп эсептесе болот ушу картаны. Демек ушул жерде ар кайсыл Кыргызстандын кайсыл гана облусунда болбосун, колдонуучулар өзү туш болгон, сиз айткан кастык тили же шылуундар же жалган маалымат менен калган окуясын белгилеп сиздерден кеңеш алгандан сырткары башка колдонуучулар деле кирип бул маалыматтарды окуй алышабы? Ооба. Бул ачык карта. Анан азыр кичине элдер да коркуп калды. Ар кандай комментарий берип же ар кандай маалымат бергенге, ошон үчүн биз мындай анонимдүү түрдө жасадык. Бирок биз жарыялаган маалымат ачык бар эле. Ошол иконкалар же картадагы белгини басып, ачып, окуп, анан билсе болот да. Мисалы, жакын арада Шайн Мускат деген жүзүм пайда болду, аябай тренд болуп, мода болуп. Анан ушундай мода тарабатса, тренд тарабатса, дагы бир мындай видео рилстер чыгып баштады. Бул жүзүм Кытайда чучкулар жейт, же ичинде ар кандай паразиттер бар. Буну жебегиле, бул атайын ууланган жүзүм деп ушундай да маалымат чыкты. Ошону окуп туруп бизге бир колдончу маалымат жиберди да, ошол белгилүү. Биз текшердик, эксперттер текшерип, анан баа берди. Бул чындыкка дал келбейт. Бул жүзүмдү алып эле жесеңер болот. Эч кандай паразит, эч кандай неме жок. Бирок видеодо көрсөтүлүп турат да, бир киши берип атат. Ар кандай малдарга ошо жүзүмдү берип атат. Бирок атайын ушул жүзүм малдарга арналган деп, атайын ошолор үчүн сатып атат деген маалымат бул чындыкка дал келбейт. Мисалы, мен сабизди алып козуга берсем, биз ошон үчүн сабизди албай, жок бул козуларга арналган деген маалымат болсо, биз ага ишенбейбиз сөзсүз. Ошондой эле ушу Шайн Мускат менен ушундай жалган маалымат тараган да. Чын эле мындай ушундай маалымат чыгып атканда адамдарды башка ой бар экенин дагы күмөн санатып койгон учурлар көп. Мисалы, бизде деле алма менен өрүктү малдар жеп аткан учурду көп эле көрөбүз да. Ушул мындай реалдуу убакыт ичинде тез арада иштегендей көрүнөт экен. Негизи бир адам колдонуучу жазган суроосуна эксперттерден жоопту канча убакыт ичинде ала алат? Тез эле, мисалы, биз сөзсүз аракет кылабыз, максимум 1 сааттын ичинде уже жоопту берүү. Себеп бул мындай чоң изилдөө эмес, бул бат эле текшерип салса болот. Анан дагы
кеңеш бергенде эксперттер колдонуучуларга айтат да, ушундай аркылуу өзүңөр да текшерсеңер болот. Ошого инструментти көрсөтөт. Ооба, ошого өзүңөр көнсөңөр жакшы болот. Инструменттер мына жөнөкөй эле. Мындай колдонуучулар атайын сайтка барып текшерип жарым күндө сөзсүз ошого жумшабайт. Бирок мындай 5-10 минут ичинде текшерсе болот. Ошол маалымат сизге аябай мындай маанилүү болсо, сиз атайын текшерип уже көнүп баштаңыз деген кеңештер бар да. Негизи сиз башында белгилегендей медиа сабаттуулукка арналган көп контенттер, билимдер бар. Анан бирок карта бизде биринчи жолу болуп жатабы же негизи бар беле мурда? Биринчи жолу биз мурун доступ к информации Маалыматка жеткилик. Ошондой карта жасаганбыз. Ар бир 7 облусту алганбыз. Мындай эң алыс жаткан айылдарды ошол жактан текшерип, элдер маалыматты кайсы жактан алып атат, ошол маалыматты кандай баалайт, ишенеби, ишенбейби, анан ошол маалымат кандай алардын жеке жашоосуна, ишине же окуусуна кандай таасир этет. Ушундай изилдөө жасаганбыз, ушундай картаны жасаганбыз. Аябай мындай кызыктуу болгон. Ошон үчүн бул жолу да биз бирок кичине форматын өзгөрүп жаңы картаны иштеп чыктык. Ушундай точно ушундай аналогты биз көрө элекпиз. Биз үчүн, Кыргызстан үчүн бул аябай мындай кызыктуу эксперимент деп айтсак болот. Биз проект бүтсө да ошонун үстүнөн дагы ишти улантабыз. Мүмкүн ар кандай дагы жөн гана бул шылымдар жалган маалымат эмес, мисалы гендерлик зомбулук боюнча да атайын изилдөө жасап белгилерди да кошобуз. Азыр мындай дээрлик колдонуучулар мындай ашыкча бир кыймылдарды, убактысын, бир эгер көйгөйгө туш болуп жатса деле аны чечүү жолун издегиси келбей, мындай жалкоолонот экени белгилүү. Анан сиз да айтып атпайсызбы, өтө мындай жеңил, жөнөкөй эле бир кадамдарды жасаш керек. Мисалы сурап атканда дагы ашыкча суроолор жок, бир эле өзүнүн аты жөнүн, каякта каяктан бул суроону берип жатканын, анан эле окуяны коюш керек депчи. Кантип иштейт экенин көрсөтүп берсеңиз угармандарга. Аты жөнү да кереги жок. Аты жөнү да кереги жок. Аты жөнү да кереги жок. Жөн эле облусту белгилейт, анан шаарды же айылды белгилейт. Мына атын да мындай жөнөкөй койдук. Азыр экран аркылуу көрүп турушса болот. Media Map KG. Media Map KG адрес менен киресиз. Карта ачылды. Көрүп атабыз, биякта уже иштеп чыккан кейстер. Кастык тили боюнча хейт деп турат, жалган маалымат боюнча фейк деп турат. Анан санариптик шылымдар боюнча кейс. Колдонуучулар бул формага киришет, бузуу жөнүндө билдирүү деп турат. Анан мына 3 түрү турат бузуулардын. Билдирүү деген кнопканы басабыз. Мына жөнөкөй форма. Бул форманын жанында инструкция деп койсок болобу? Нускамасы бар, кантип иштейт экен? Кантип иштейт. Мына бул формада жашаган аймакты белгилейсиз, шаарыңызды же айылыңызды белгилейсиз, болду. Бузуунун түрүн тандайсыз, мына 3 түрүнүн бири тандайсыз.
Бул жерде кастык тили, шылуулар. Мына үчөө турат. Анан эмкеси скриншот. Скриншотту мына жөн эле бизде Кыргызстанда 80% жогору колдонуучулар мобилдик интернетти колдонот. Ошон үчүн мына телефон жөн эле мынтип скриншот жасайсыз, ссылканы копия паст кылып жасайсыз, болду, жөнөтөсүз. Жалган маалымат деген эмне кантип түшүнсө болот? Мына жанында түшүндүрмө турат. Бияка басып, жалган маалымат боюнча кандай түрлөр бар? Deepfake, пропаганда, жалган цитаталар, жалган жаңылыктар деп турат. Андан кийин эмкеси кастык тили боюнча толугураак окуу. Бияка басасыз. Кастык тили боюнча бул эмне? Көп кишиге кастык тили деген бул жаңы термин, түшүнүксүз. Бул ООНдон башка мындай эл ара уюмдардан келген термин. Кыргыз тилинде кастык тили деп биз айткан жокпуз. Мындай термин жок болчу. Бул которулган. Ошон үчүн мындай көбүрөөк түшүндүрмө керек да. Бирок бул көйгөй сөзсүз бизде бар. Биз жөн эле жаман сөз деп айтканбыз. Жаман же уяттуу сөздөр же жек көрүү деген мындай көйгөй маселе бизде бар. Анан кастык тилин карасак, ксенофобия. Ксенофобияны да мындай жөнөкөй колдонуучулар мүмкүн билбейт. Бул эмне? Биякта болсо кыска маалымат бар да. Бул башка өлкөдөн келген же башка маданияттагы адамдарды жактырбоо, алардан коркуу же жек көрүү. Ксенофобия, ксено деген бул мындай башка да, башка сырт жактан келген киши адамдар. Диний чыдамсыздык бул аябай кооптуу, маанилүү маселе. Аялдарга карата жек көрүү сөздөр, бул да Кыргызстан үчүн аябай маанилүү. Онлайн буллинг бул санарип чөйрөсүндө бири-бирине карата басмырлоо. Саясий дискурстардагы жек көрүүчүлүк сөздөр. Бул да аябай мындай терең жайгашкан маалымат болуп атат. Мисалы, жакында өткөн шайлоону карасак, аябай көп ушундай кейстер болгон. Болду, ошол форманы жөнөтөсүз, анан бизден эксперттер карап чыгышат. Андан кийин азыр кайра картага келелик. Мына бир мисалды алалык. Мисалы, мына фейкти басалык. Биякта мына маалымат чыгып атат. Каяктан келген, скриншоту да турат, ар бириңер таанышсаңар болот. Ошо окуясын окуп берип койсоңуз болот. Мисалы, мынан Ош облусу Ош дейт. Старые доллары больше не будут принимать по всему миру. Это касается туристов, независимо от гражданства. Бул доллардын белый, ак жана көк деп бөлүнүп чыкты. Бул жакын эле арада болгон маселе. Анан бул кайсы жылга карата бөлүнүп баштаптыр. Долларлар мындай кичине көк түстүү болот экен, бул жаңыраак, анан ак түстүү, мындай фону ак. Ошол ак фондагы доллардар
банктар же мындай сыртка чыкканда кээ бир өлкөдө алышпайт экен, же мындай өтө төмөн курс менен алышат экен. Ошол маселе боюнча бул маалымат текшерилди. Колдончу мындай комментарий жазыптыр: ушул маалымат чынбы? Машина сатып атабыз, акчаны эмне болуп атат деп сурап атат. Демек, долларды алганда бул да киши сурап атат, ошондой ар кандай долларды текшерип чыганбы же ала беремби, чынбы, чын эмеспи? Анан биз Улуттук банктын адистердин комментарийди бердик. Мындай официалдуу түрүндө эч кандай бөлүү болбош керек. Бүт банктар же алмаштыруу пункттар бүт долларды алыш керек. Улуттук банк тарабынан эч кандай мындай приказ же билдирүү болгон эмес. Бирок мындай ошол эле учурда сыртка чыксаңар, мүмкүн башка өлкөлөрдө ушундай болот. Ак долларды албай, жөн гана көк долларды алышат деген мүмкүн ушундай практика бар. Кабыл болосуз деген билдирүү бердик биздин эксперттер. Дагы кийинкиси ошо фейк эмес, балким жалган маалымат. Бул жалган маалыматка карата болду, түрү. Жалган маалымат. Сценарий балким ушулундар барбы? Ооба, азыр сценарий деп. Баткен дейт. Баткен аркайлы. Бул маркетплейсте ушундай маалымат бар экен. Жардам сурашат, анан ар кандай сүрөттөрдү салып, кичинекей балдар ушундай жабыркап, тез арада акчаны чогулуш керек деген маалымат тараптыр. Лалафо KG маркетплейсинде жаракат алган же күйүк алган балдардын сүрөттөрү менен жардам сураган шектүү берилет, көп издешет. Бул жетекчилердин бири болуп. Ошол боюнча биздин комментарий эксперттер текшерип баа берди. Бул жарнама алдамчылык болуп аныкталды. Лалафо администрациясы жарнаманы алып салды. Демек, бул уже мындай эксперттер жардам берди да, бир учурда ошол жалган маалыматты өчүрүп салуу үчүн. Онлайн жарнамалар менен жардам берүүдөн мурун айрымдарды, адамдарды алдаш үчүн мүмкүн экенин унутпаңыз деп кеңеш берип атат. Анан мына биринчи кадам, экинчи кадам уже кеңеш берип атат. Кантип текшересиз? Администрацияга же модераторго кайрылсаңыз болот, же ушул балдар менен же кайрымдуулук фонддорго кайрылып, ушул маалыматты тактатсаңыз болот. Чын эле ушундай балдар барбы, чын эле ушундай маалымат, ушундай жардам керекпи? Алар негизи көп маалыматты чогултуп, өздөрү да текшерип, диагнозун карап, справкаларды карап, анан ошодон гана маалыматты ооба бул чындык, жардам берсеңер болот. Бул банктын счеттору же М-банктын телефондору. Чын эле бул үй бүлөгө же бул кишиге бул кишининки деп тактап берет. Ошондон кийин гана жардам берсеңиз болот. Демек, карта боюнча түшүнүктүү. Бул жака атайын тиркемени көчүрүштүн кереги жок. Ооба.
кирип издөө салып эле бул жака кирип кетсе болот. Негизи дагы кандай суроолор менен жарандар кайрылып алат экенин белгилеп өтсөңүз болот. Алар эмне кандай окуяларга туш болсо, мисалы кандай суроолорун дагы киргизгенге мүмкүн? Биз эми ушул 3 маселе боюнча иштеп атабыз. Азырынча биздин негизги жумуштарыбыз бар. Бул проект боюнча биз мындай убактыбызды бөлүп иштеп атабыз. Бирок биз ойлоп атабыз, жалган маалымат, санариптик шылуундар аябай көп болуп атат акыркы учурда. Ошон үчүн мындай уже атайын топ түзүп, ушул команда карта боюнча анан мындай 100% иштегенге аракет кылабыз да. Ошондо уже мындай маселелерди, көйгөйлөрдү тереңирээк изилдеп чыгып, ошого жооп бергенге биз даярданабыз. Буюрса. Азыр карта иштеп баштаган аз эле убакыт болду, бирок ошондой эле Баткенден, ар кайсы аймактардан жазышыптыр. Колдонуучулардын саны кандай болуп жатат? Мисалы, буга дээрлик шылуундарга кабылгандардын саны көп экени, дагы мындай кастык тилине деле күн сайын кездешсе болот да, анан чындап эле ушул жака жазып, кадамдарды кылып отурушабы колдонуучулар? Сиз туура айттыңыз, бир эле ай болду. Анан бул мындай тестовый версия. Бир ай биз тестовый версия жаңы эле иштеп баштадык. Бирок биз ишенебиз, карта боюнча биз да силер менен кошо терең маалыматты элдерге белип, тааныштырып, видео инструкцияны да көргөзүп, түшүндүрүп, көбүрөөк колдонуучулар картага кайрылып, бияктан маалыматты текшерип, анан кеңештерди алса болот деп ишенебиз. Азырынча аз эле мындай салыштырсак, канча мисалы Кыргызстанда канча санариптик шылуундар эч ким билбейт деп ойлойм. Жарымысы банктарга же милицияга кайрылса, менин оюмча көбүнчө жөн эле ушундай болду деп кейип, анан эч органдарга же банктарга же адистерге кайрылбай эле жүрүшөт деп ойлойм. Эмнеге менин оюмча ишенишпейт да. Бул кандай эле бир миллион миллиард колдонуучулар, анан шылуунчулар кантип эле табылат экен деген ой бар деп ойлойм. Бирок бизде атайын агентство бар, ушундай маалымат боюнча иштеген. Милицияда атайын отдел бар, кибер коопсуздук боюнча. Банктарда улам маалыматты тарап атат, кандай кайсы жол менен шылуундар өтүп атат, анан кантип өзүңүздү сактасаңыз болот. Ошон үчүн бул мындай улуттук деңгээлде чоң компания болуш керек деп ойлойм. Анан сөзсүз бул карта аркылуу биз баарын жеңе албайбыз, бирок бул бир нече куралдын ичинде бул дагы бир эффективдүү курал болот деп ишенебиз биз. Эң негизгиси мындай колдонуучуларда ушундай тандоолордун көп болгону жакшы да. Кээ бир адам курс аркылуу өткүсү келсе, кээ бир видео аркылуу көрсүн, бирок кээ бир адам мындай эксперттерден түз ыкчам маалыматты алгысы келет. Ошол учурда бул аларга мындай эң жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берет деп. Негизи сиздер иштеген ошол 3 багыт боюнча экөө өтө түшүнүктүү экен. Шылуундар жана жалган маалымат. Могу кастык тили боюнча кичине айтып берип койсоңуз, угармандарга түшүнүктүү болуш үчүн, негизи социалдык медианын колдонуучулары эмне билиш керек ушу кастык тили боюнча? Анан да кандай эгер окуяга туш болсо, алар кастык тили деп картага киргизсе болот? Кастык тили бул аябай маанилүү көйгөй деп эсептейбиз.
Биякта билдирүүнү эле окуп берейин. Кастык тили бул зомбулукту же дискриминацияны үгүттөгөн, козгогон же расасы, дини, улуту, жынысы, сексуалдык ориентация, майыптыгы же башка өзгөлүүчүлүктөр боюнча топко же адамга каршы багытталган ар кандай формасы. Негизи бул дискриминациядан чыгат да. Бир киши топту же башка адамды жек көрүп, укугун тепселеп, ар кандай сөздөрдү айтканга, мисалы майыптыгы бар адам же балдар мындай башка балдар менен окубаш керек, ойнобош керек. Биз буларды жаман көрөбүз. Балдар да коркот булардан. Бул мындай көзгө көрүнбөй башка жерге биздин ишибиз жок, бирок бизге тийбесин, биздин арабызда болбосун деген сөздөр, мисалы, бул түздөн түз кастык тили. Бул дискриминациянын көрүнүшү, бул жек көрүүнүн көрүнүшү. Бирок ошол эле учурда жек көрүү сөздөрдүн жарымысы бул адамдын сөз эркиндигине жатат да. Мисалы, мен жек көрүүгө укугум бар. Бизде укугубуз бар. Мисалы, бул эмоция. Биз жакшы көрүп да, жаман көрүп да, адамдар ушундайбыз да. Анан жок, сен жөн гана бүт барын, бүт дүйнөнү жакшы көр, эч кандай жаман сөздү айтпа деген, бул да туура эмес. Психологдор, адистер айтып атат, өз пикирибизди, мисалы, өкмөт боюнча же жашоо боюнча мына күндөн күнгө биз Бишкекте смог боюнча, иш боюнча аябай көп сөздөр, жаман сөздөр айтып атат. Биздин укугубуз бар. Ошондой мен муну мэриянын же өкмөттүн ишин мен мындай жаман баалайм, жаман иштеп атасыңар деген да укук болуш керек да. Буларды түздөгө же мындай смог менен сонун эффективдүү аракеттер болуш керек деген да. Бизде сөз эркиндиги ошондой болуш керек. Өз пикирибизди айтканда. Бирок кайсы учурда мыйзам чек коет кастык тилге. Менин сөзүм башка кишиге, башка кишинин ден соолугуна же өмүрүнө коопсуз жаратса, ошондо мыйзам чек коет. Жөн эле жаман көрүүгө укугуңуз бар, бирок сиздин сөздү башка бирөө угуп, бул кишиге же салып салса, же коркутуп, же психологиялык травманы жаратса, анда сиздин укугуңуз жок буга. Анан сиз ушундай сөздөрдү таратсаңыз, анда жооп бересиз. Чоң рахмат, түшүнүктүү. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды. Убактыңызды бөлүп угармандарга пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги антифейк программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз медиа маалымат сабаттуулукка арналган медиа мэп интерактивдүү картасы туурасында сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда Медиа Консалт фондунун директору, медиа эксперт Элмира Токтогулова болду. Эфирди мен Айгерим Куатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.